Биз мал базарга келдик. Алгач ушул уйдун баасын сурап баштайбыз. Аба, суранчы. Аба, малыңыз жөнүндө маалымат берип коесузбу? Мына ушунун торпогубу? Ооба. Канчанчы торпогу бул? Үчүнчү. Үчүнчү торпок экен. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек, үчүнчү торпок экен мына ушул уйдун. Бул кайсы порода? Молочный порода. А? Молочный. Сүт багытындагы уй экен. Пулу канча мунун? 150, 150. 150 000 сом дейт. Канча литр сүт берет? Канча литр сүт берет? 10 литр. 10 литр сүт берет дейт. 10 литр сүт берет экен. 150 000 сом дейт. Бул биздин экинчи уй. Ассалам алейкум, таксыр. Тартып кетти. Жок, мен тарта элекмин, эми келдим. Бирөө тартып кетти. Ал башка да. Мынау уюңуз канчанчы туңгуч мынау? Мынау биринчисиби? А? Ушул биринчи торпок экен. Ургач окшойт, а? Ургач торпок экен, ушул уйдун биринчи торпогу экен. Бунун пулу канча? Пулу 130 000 кеми бар дейт. Канча литр сүтү бар, аба? 20? Мынакей. 130 000 сом кеми бар дейт ушундан. Мына ушуну сурап көрөлү. Ассалам алейкум, тууган. Бул канчанчы туңгуч? Биринчиси. Торпогу биринчисиби? Эркек ургачыбы? Ургачы. Ургачы, биринчи торпок экен, жаш Жума торпок. күнү туулду жана. 20 күн болуптур. Жума күнү, жума, 2 күндүк. Жума күнү тууптур, кечиресиздер, 2 күн болуптур. Бул пулу канча мунун? Пулу 100 000 сом. 100 000 сом дейт. Мынакей. Бир аз арык экен, бирок сөөк сактуу экен, а? Мына борон чоң берди да. Кичине кыйналып калдым уже. Мынакей. Базар канчага сурады? 85 000 сом. Базар 85 000 сом сураптыр ушул уйга. Мына. Мына ушул кунаржындан сурап көрөлү. Ассалам алейкум. Торпогу жокпу мунун? Боз. Бозбу? Жакын боз экен. Башта тууган канчаны тууган? Үчүнчүсү ичинде да. Ичиндеги үчүнчүсү экен. Пулучу? 95 кеми бар. Пулу 95 000 кеми бар дейт. Мынакей. Нолчу? Бул дагы ошондой. Бул деле боз. Бул бешинчиси ичинде. Ичиндеги бешинчиси экен. Жашы чоң экен. Бунун пулу канча? 95 000. Бул деле 95 000 кеми бар дейт. Экөөнүн баасы бирдей экен, жашы бөлөк экен. Мына ушуну сурап көрөлүчү эми. Мынакей. Ассалам алейкум, таксыр. Бул кысырбы же бозбу? Боз, боз. Кечки боз окшойт, а? Канчаны тууган? 2 он. 2 он тууган. Бирөөнү тууптур, экинчиси ичинде экен. Мунун пулу канча, аба? 90 000. Муну 90 000 сом дейт. Кеми бар. Канчага сурады? Эң көп. Акыл сурайм. Эң көп. 70 канчага? 75. 75ке сураптыр потолок. Мынакей. Мынау бозбу, кысырбы? Бозу экен. Жашы окшойт. Канчаны тууган? Жаңы ачма. Жаңы ачма. Туй эле экен почти. Бул жаңы ачма экен, боз экен. Мунун пулу канча, аба? 100 000 сом дейт. Жакынкы бозбу, кечкиби? Жакынкы боз экен, орто боз экен. Мына. 100 000 кеми бар дейт. Мына ушуну сурап көрөлү. Ассалам алейкум, аба. Алейкум ассалам. Мына канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи торпок экен, жаш торпок. Ургачыбы, эркекпи торпок? Эркек. Эркек торпок экен. Мына. Мунун пулу канча? 80 000. 80 000 сом кеми бар, э? Канча көтөрдү базар эң көп? 75. 80 000 сом дейт, 75 көтөрүптүр. 5000 аз айтылган баадан. Бербедиңиз бирок. Жок. Мынакей. Ассалам алейкум. Бул бозбу, кысырбы, саанбы? Боз, жакын боз. Жакын боз экен. Бир жылда жетини туйт дейт. Коёндон ашып кетет го анда. Мынакей, ичи чоң экен, жакынкы боз экен. Бул канчаны тууган? Төрттү тууган экен. Ичинде бешинчисиби? Мынакей. Пулу канча мунун? 105 000 сом дейт. Мына. 105 000 сом дейт. Мына кунажынды сурап көрөлү. Ассалам алейкум, таксыр. Бул мына жаңы торпок окшойт, а? Биринчиси, а? Жаңы ачма торпок экен. Эркек ургачыбы бул? Ургачы, жаш торпок экен. Чакан гана уй экен. Бунун пулу канча? 65 кеми бар. 65 000 кеми бар дейт. Акчам аз эле дегендер алса болот экен ушуну. Баасы дагы арзан. Өзү дагы өсө турган мал экен, чакан. Мына. Азыр улантабыз. Мына ушул уйду 105 000 сом дейт. Мына торпок экинчиси экен. Эркек экен, а? Эркек, жаш, жаңы торпок экен. 105 000 сом кеми бар. 97ге сурап тур эң көп. Бербедиңиз 97ге. 100дөн үстү болсо бере бересиз. 97ге бербей туугандар. Мына ушуну сурап көрөлү. Ассаламу алейкум, тууган. Мына канчанчы торпок? Үчүнчү баласы. Үчүнчү торпок экен. Үчүнчү туут. Канча литр сүтү бар мунун? 5-6 литр сүтү бар. 5-6 литр сүтү бар экен. Жээнчи мал. Мына эркек ургачыбы? Эркек. Пулу канча, тууган? 110 000 дедик. 110 000 сом. Породасы кандай мунун? Өзүбүздүн мал. Өзүбүздүн порода. Өзүбүздүн порода экен. Эмеге жүктөйсүңбү? Булчу, тууган? Я. Буягы олдусу. А, сен бул жака келдиңби? А, кечиресиң. Мынакей. Мына ушул ак үйдү сурап көрөлүчү. Ассаламу алейкум. Мынол канчанчы торпогу? Я. Экинчи торпок. Эркек ургачыбы? Эркек торпок экен, экинчиси экен ушул. Бул саандан чыкканбы? Дагы деле сүтү барбы? Пул канча мунун? 130 000 сом кеми бар дейт. Торпок экөө тең. Ак үй экен мындай. Боз үй дейби, ак үй дейби, короче. Дагы жылып атасызбы, тууган? Тышка барбы? Ассаламу алейкум, тууган. Бул канчанчы торпогу? Биринчи торпок. Биринчиби? Биринчи торпок экен. Эркек ургачыбы? Эркек. Эркек торпок экен. Пулу канча мунун? 120. 120 000 сом. Мына 120 000 сом дейт. Мына ушул ала үйдү сурап көрөлү. Ассаламу алейкум. Бул породабы, аба? Кайсы порода? Галштинби? Галштин породасындагы саан уй. Торпогу канчанчы торпок? Үчүнчү торпок. Үчүнчү торпок экен мына. Эркек ургачыбы? Эркек торпок экен. Пул канча, аба? Акчасы 150 000 сом дейт. Бул сүт багытында боло баштады. Сүт багытында экен. Канча литр сүтү болот? Охо, 15 литр экен. Мынакай, ишенбесеңиздер желинин байкап көрүңүздөр. Дедетке бул, да? А, сен. Канчага сурады, аба? Сурап атышат дейт. 120 да? Бул жакта да бул дагы галштин окшойт. Ассаламу алейкум. Алейкум Бул дагы галштинби? О, Черный поезд. А. Черный пёстор дейт. Мынакей. Бул азыр бозбу, кысырбы, саанбы, кандай? Боз. Бозбу? Канчанчы ичиндегиси? Үчүнчүсү экен, ичиндеги бозу экен. Мына накта порода, бийик. Бул накта порода экенин билинип турат, а? Шкаф экен да. Пулу канча мунун, аба? Пулу 130. 130 000 кеми бар, э? Кеми бар. Жакынкы бозбу, кечкиби? Кечки боз. Кечки боз экен. 130 дедиңизби? 130 000 сом кеми бар дейт ушуну. Базар канча берди? 100, 105 берип. 100, 105. 105тен өткөрүп тур пока. Кайсы канал? Учкун медиа. Мынакей, туугандар, мал базарда жалпысынан баалар ушундай. Уй базар. Азыр бир аз жашыраак кунажындардан бир экөөнү тартып көрөлү. Мынакей, базардан өзгөчө бир сындуу жаңачма уйга туш келип калдык. Бою бийик экен, сындуу экен. Тууган, мунун пулу канча? 100 000 сом кеми бар дейт. Бозбу, кысырбы азыр? Кысыр. Кысыр экен. Боз деле болушу мүмкүн, а күмөн, а белгисиз экен, бирок кысыр деп атышат. 100 000 сом дейт. Бою канча чыгат? Бою бийик экен, а негизи сындуу экен да, мындай бою бийик уй экен. Алып бакса, өсө турган уй экен, а. Мынакей, туугандар. Мына ушул уй 63 500 сом, 63,5 миң сомго сатылды, туугандар. Азыр экини тууган уй экен. Мына азыр торпоо жок экен. Мынакей, туугандар, жаш кунажындарга дагы өчүрүп келди. Булар канча жылдыктар, канча жашар, аба? 1 жаш. 1 жаш. 1 жаш, а? 1 жаштан өткөн, а 1,5 жашар кунажындар. 1 жаш торпок болуп калат. 1,5 жаш булар. Булар бозбу, кысырбы? Кысыр. Кысыр болсо керек, а кысыр экен. Пулу канча, аба, мыналардын экөөнүн? 55тен. Экөө 55тен дейт. Булар деле жашы бирдейби? Булар жаш чоң. Жашы чоң, бирок булар деле жаңы ачма. Булар канчадан, аба? 60, 65тен. 60, 65тен дейт. Жашы бир аз чоң экен. Бул 55тен, ал эми бул 65, 60, 65тен дейт. Жалаң жаңы ачма кунажындар экен. Мынакей, туугандар, уй базарга бөлүнгөн убакыт соңуна келип жетти. Биз азыр бука базарга өтөбүз.